Өмүр багытын таппай издеп, күйүп жансам да, өмүр тагдырда жан үрөп, мен өңдөн ассам да, өмүр бакытты азап жандап, түйшүк тартсам да, мен сени сүйөм, өмүр, мен сени сүйөм, өмүр. Алдыңдан азгырып чакырдың ай, алдың го жаштыктын жазын далай. Антсең да сыйлогоң акым бар ай, мен сени сүйөм, өмүр. Берерин билбеймин ал эртеңдин, тирүүлүк белегин араң тердим. Тар жолдо миң аксап, жүз күйсөм да, мен сени сүйөм, өмүр. Өмүр жетерде бийиктикке кулап калсам да, өмүр өйдөлөп кайра турар кубатталсаң да, өмүр алдыңа далай сынып, ыйлап барсам да, мен сени сүйөм, өмүр, мен сени сүйөм, өмүр. Алдымдан азгырып чакырдың ай, алдың го жаштыктын жазын далай. Антсең да сыйлоого акым бар ай, мен сени сүйөм, өмүр. Берерин билбеймин ал эртеңдин, тирүүлүк белегин араң тердим. Тар жолдо миң аксап, жүз күйсөм да, мен сени сүйөм, өмүр, мен сени сүйөм, өмүр. Ассаламу алейкум. Биз, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму, келе жаткан жакынкы 1-июнь балдар майрамында ошо байкенин 25 баласы бар экен, ошолордон зыярат кылып, ушу балдардын маанайын аз да болсо көтөрүп коелу деп өзүбүздүн белек бекчектерибизди алып келип отурабыз. Бул аябагандай сонун балдар бар экен, бул жакта көрүп кубанып турабыз. Бул балдар ошо сабак окусун, мультфильм көрсүн, ошо көңүл ачсын деп телевизор алып келдик. Ушу телевизордун пультун байкебизге тапшырып коелу. Мына, байке. Рахмат. Бузулбай жакшы иштеп турсуңар. Ошону менен бирге эле ошо биз бул жака келерде көп балалуу үйдө көбүнчө техникалар мындай бат бузулуп, бат сынып, ушундай болот да. Анан энеңиздер жок деп сураганбыз. Ошондо эжекебиз ушул пылесосубуз сынып калды эле деп, байке, телевизору сынып калды эле дегенден, ушул мезгилдеги ушул үйгө муктаждыктагы нерселерди алып келдик. Ушу балдардын чоңдору чоңоюп эле калыптыр. Ушул балдар өздөрү эле кармап койсоңуздар, өздөрү эле иштете беришет. Үйүңүздөр таза болсун, балдардын көңүлдөрү ачык болсун телевизорду көрүп. Рахмат. Кыргызда бир жакшы неме бар го, салт бар да. Ошол салтты улап, сизерге башыңызга калпак кийгизип, жол салдырып коеюн деп жакшы ниет болуп келип, сиздердей адамдар көп болсун Кыргызстанда. Рахмат. Бирок ушундай Манастын атын алыстан ук жагына десең бир киши дегендей, ушу элге окшогон, бизге окшогон адамдар экенсиздер, бирок баары өзгөчөлүгүңүздөр, мээримдүүлүгүңүздөр экен. Ошону келгенден бери байкадык, ушунча баланы кучаңыздарда чоңойтуп, э? Рахмат. Башыңыздар аман болсун. Башыңыздар аман болсун. Уяр болсун ар дайым. Башыңыздар башыңыздардан түшпөй, башкысы сиздер ден соолукта болуңуздар. Ушул балдардын ишенгени, менин оюмча, сиздерсиздер, азыр таянганы дагы сиздерсиздер. Ошон үчүн ар дайым ден соолукта болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат. Ар дайым жүзүңүздөрдө жылмая кетпей, ушулардын бактысына бар болуп, ушулардын тойлорунда, жакшылыктарында, ошо төрүндө төрт болуп отура бериңиздер. Баарыңыздар бактылуу болуңуздар, баарыңыздарга бекем ден соолук. Силерге да чоң рахмат. Ошо бизден кабар алып, ушу балдардын жакынкы 1-июнь эл аралык балдар күнү эмеспи, ошо биздин балдарды, бизди көңүлүбүздү көтөрүп келген силерге чоң рахмат. Дайым ишиңерде ийгилик болуп, үй бүлөңөр менен аман болуп, ден соолукта болуп, ушундай эле көптөгөн адамдарды кубантып, сүйүнтүп жүрө бериңиздер. Биз балдар болуп өтө кубанычтабыз. Эмне дейбиз, балдарым? Алдыңдан азгырып чакырдың ай, алдың го жаштыктын жазындалай. Ансең да сыйлогоң акым бар ай, мен сени сүйөм өмүр. Берерин билбеймин ал эртеңдин, тирүүлүк белегин араң тердим. Тар жолдо миң аксап, жүз күйсөм да, мен сени сүйөм өмүр. Сиздерди жакында эле көрдүк да, суперкейсиданча 3 ай мурун балдарды шаарга алып чыгып, ойнотуп келишкен турбайбы, өздөрү ишкер балдарчы. Ошону көрүп, анан ушуга биз барышыбыз керек экен, жакындан көрөбүз ушул адамдарды, балдарды деп өзүбүздү жака неметип да, багыттадык. Анан ошо кээде адамдар айта беришет да, рахмат. Кээде адамдар айта беришет го, эми садака кылса же бирөөгө бир нерсе берсе, айтпай, жарыя кылбай эле бере беришпейби деп. Биз ошол адамдан, ишкер баланын балдарды ойнотуп, кечке көңүлүн ачып эместин, биз ошону таасирлендик. Биз ошол, бизге ошол мисал болду да, бул жака келгенге ошол түрткү болду да. Жаман болбойт. Биздин ушул балдарыбыз багып, ушундай көкүрөгү тоодой, жан дүйнөсүнүн баардыгы мээримге толгон ушундай адамдардын жанынан көрүп келечи бизди. Рахмат. Ой, эми. Анан биздики негизи кичинекей чыккан уюмбуз, андай чоң фонддордой эмеспиз. Муктаждарга неме жардам берип, колдон келген кичинеден неме кылып жүрөбүз. Анан ушу биз ошол сиздерге эми баягы жардам деле деп неме кылбайбыз негизичи. Сиздер аябай адамдарга көп мындай мисал боло турган үлгүлүү үй бүлө экенсиздер да, мындайча айтканда өзгөчө адамдар экенсиздер да. Ушуну баштаганда көп сурап калат, баягы мамлекет акча төлөйбү же ким төлөйт дегендейчи, же ушунчалык эле миллионерсиңерби депчи. Анан айтып калам, эгер байлыкка карай турган болсок, бизде эмне деген миллионерлер бар Кыргызстанда? Жетим менен жесир көчөгө баспай калды деп. Анан айтам, бул иш ага карабайт экен, бул иш сенин жүрөгүңө карайт экен. Анан ушуну баштап атканда деле ойлоп отурбуз, ошону баштай калып мамлекеттен кыйналсак экен депчи. Анан ачык эле айтам, бирок баалап берсе эми 100 сом деле ашык эмес депчи. Бирок жок, эме кылбаса деле эч кимге эмебиз тарткыбыз келбейт дейбиз. Жана эле биз ошо өлкөбүз үчүн, элибиз үчүн, жерибиз үчүн деп кичинекей иш болсо деле бир салымыбыз болсо экен дедик да. Анан отурсун. Мына 13-14 жыл болду, ошонун ичинде билинбей 200дөн ашуун баланы уядан учуруп турбуз, билинбей. 150дөн ашык кыз келиндер, жанагындай көбү студенттер, аларга жардам берип турбуз. Эми баягы студенттер эми кийин жашоодо жаңылбайт. Кийин жашоо. Мен көп айтам, даже балдарга да айтам. Атаңар мен дагы азыр жаңылып кетем. Кеп жаңылганда эмес, туруп дагы басууда дейт. Анан жашоодо ошондой туугандарга жардам бердик. Ошо детский домдо чоңоюшуп эле турмушка чыгып, кайра эле көчөдө калгандарга жардам бердик. Эми өспүрүмдөр да болуп кетет экен, ар кандай экен жашоодочу. Ошолорго кол сунуп, ошо окууларын таштатпай, ошол мезгилде окутуп, балдарын карап берип, чоңойтуп берип, эми убагында баары эле таарынат, андап кеткен жигитине таарынат, кабыл албай койгон ата энесине таарынат. Бирок убакыттар менен анын баары баягы жара айыкканда, анан бизге ыраазычылык айтат: «Мынакей бала, ошо силер сактап берген балаңар мына бешке чыкты же алтыга чыкты», — деп, день рождениясын белгилеп, сүрөтүн салып, эми кээ бирөөнү кубалап жүрүп, жигиттерин таап келип үйлөндүргөн күндөр болду. Аларга да рахмат айтат. Эми жашоодо ар кандай экен да. Анан биз ушуну өтө басым белгилегенбиз башында, ушу эне менен бала эч убакта ажырабаса экен деп. Эми тагдыры ар кандай болуп калат экен. Бала биз кээде ушундай да иштеп калдык. Эми атасы бир жака кетип калып, баласы, энеси бир жака кетип калып, ортодо калып калгандар. Анан ошолорго кийин айттык: «Эй, бала гана жашоодо экөөнү бөлбөй калат. Балким, сен кетип калып аял болушуң мүмкүн, сен кетип калып элге тийип алышың мүмкүн, бирок бала деген экөөнү бирдей сүйүп, бирдей караган бул бала эле экен да, бөлбөй караганчы. Анан кыйынчылык келип эле ошо балага келип тиет экен да, жүрөктөрү жараланат». Анан айтам: «Булар бул дүйнөгө ушинтип калалы деп келген эмес, булар дагы жакшы, эң жакшы жашаганга татыктуу балдар», — депчи. Ошон үчүн апасы экөөбүз аябай аракет кылабыз. Эми укмуш кылып илдесек дагы, ар кимибиз эле балалыгыбызды эстеп, эңсеп карайбыз го, балалыгыбызды кылчайып, мындай өттү эле, тигиндей. Анан эртеңки күнү да булардын балалыктарын караганда бир ыйлабагандай, кубангандай болсо экен деп, ошо аракет кылып, кимиси кайсы спортко жөндөмдүү болсо, ошого жанталашып берип, сүрөтсүн сүрөткө. Кечээ эле сүрөт тарткан жана чоң кызым экөөбүз ставкага барып келдик, үч сүрөт тарткан, ошону алып барып катышып бердик. Ушундай да. Эми апасы экөөбүздүн эле аракетибиз ушу: кайсыңызга жөндөмдүү, ошо менен балким спорттон чыгып бактысын табар, балким музыкадан табар деп, ошон үчүн жанталашып түртөбүз да. Эртеңки күнү мындай балалык күндөрүн эстеп, артын бир кылчайганда бир жакшы элес калса экен деп. Атасына ошондой балалык деп отурса эмес, бактан деп коет ошондой. Деп отурса кыйын эле да. Ошо балалыкты эстегим да келбейт деп отурса жаман да. Ошон үчүн мындай бактылуу балалыкты көрсө экен дейт, бактылуу балалыкты көрүп. Эртеңки күнү мындай экен да, кичинекейинен жакшы тарбия алып, жакшы чоңойсо эле коомго жакшы кирет экен да. А коомго жакшы кирсе, коомду ушулар жылдырат экен да. А бүт моягын баары эле мусор менен кирсе, коомго деле ошо таасир берет экен. Хулиган болсо, хулиган эле боюнча таасир берет да, башкача таасир бере албайт да. Ал анткени жулуп алганды, уурдап алганды, ушуну эле көрүп чоңойсо, ошону эле берет. Анткени биз жана интернаттар менен иштешкенде байкуштарды дагы күнөөлөгүм келбейт, бирок аларда ушу жок болуп калат экен. Калган мындай материальный обеспечениялар укмуш болот экен, болгон ушуну жетишпейт: мамиле. Анан ата энелик сүйүү жок, ата энелик сүйүү жок. Анткени ата эне деген жок да, баланча баланча чай ич, баланча баланча чай ич деп эле ушу менен да. Бизендеги айырма ушул да. Мынакей, менин мүнөзүмдү алып чоңоюшат, атама окшошкум келет дейт. Апасынын мүнөзүн алып, кыздар апасындай болгулары келет. Анан отургузуп алып, апасы тамак жасаган үйрөтөт. Мен давай койду кандай жидиктейт, эмне кылат, бүт аралаштырам. Жана кызыбызга бүт ичаганды кантип арытып, баптап, бүт үйрөтүп койгон. Баягы классташым келип айтат: «Ой, аяшымдын такыр эле бүт баарына үйрөткөн го, айылда даже ичагарын атпай калды», — дебедиби, айылда ичагарын атпай калды деп. Анткени мындай да, эмнени үйрөнүп алса, бул кийин кор болбойт да. Булар жашоосуна кор болбойт, каяка барса жашап кете алат, армияга барса да тың болуп кетет. Мисалы, булар жанагы күрөштө жүрүшөт да, ошо сборго барса, тренерлер айтып атпайбы: «Эй, Исабек, биякта балконский балдар, — дейт, — жүйтүп жынысын жуйулбайт, — дейт. — Сиздин балдар шарт шарт ичет, — дейт, — шак шак жууп коюп коет», — деп коет. Каттооңуз. Сабырыңыздар чоң экен да. Если той кылып калсаңыздар, өзүңүздөр эле, балдарыңыздар менен эле тойкона солуп каласыңар. Канча бала бар ушул? Иә. Мына жерде азыр канча бар? Азыр 25 болчу, бешин жаңы эле каникулга кое бердик. А каникулда каяка кетишет булар? Эми баары тең эле кете албайт. Эми кичине жана мүмкүнчүлүгү барлар, мына эжең айтып кетпедиби, алар дагы мындай балдардан алыстап кетпесин деп чакырып берип, көрсөтүп, түрткү берип турабыз да. И анткени билинбей алар деле алыстап кетет, эгерде чукул болуп турбасачы. Анан бул дагы кыйын да. Мээрим башка да, мээрим төккөнчү. Анан ошо алыстап кетпесин деп эметип, анан булар дагы эми бизге, эми кыргыздын сөзүн карасаң, ит менен бала сүйгөн жердики деп, мындай чын эле бир эмени алгандан кийин булар дагы кайткысы келбей калат да. Анан булар да алыс болуп калбасын деп, буларды дагы кошуп турабыз, баары барып каникулга барып мулжуңдашат. Анан баары барып келгиле. Бирси келбесе. Биз чалабыз, айтабыз, карап турабыз десең, анан ошого ишенет. Кайра сиздерге алып келип тапшырышат. Кайра алып келет. Кээ бирөө сентябрга жетпей эле кайра жетип келет. Мектеби жакын эле. 5 мүнөт, 10 мүнөт, мындай чуркап эле бара калышат. Бир чыкканда патырып барышты. Баары чогуу чыгат. Анткени айтабыз, мындай чоңдор да машинеге кирип кетпесин, тиги болбосун, чогуу жете эле, бирөө чаап кетпесин дейбиз да. Ошон үчүн чогуу карайт, бири бирин аябай болушат. Мектепте жабалактап кетишет. Бир жолу телевидениеге тартып, анан журналист сурап атканда, анда дагы мындан жашыраак экенсиң, жаңылбайсызбы дейт. Ата ана жаңылбайбы? Ошо бизде дагы ошол ой болду да. Анан айтыңызчы анда деп атпайбызбы тиги журналисттарчы. Анан айтып атсам, ошондо бир кошуна көрүптүр, аябай деп, жаңылып кетесиң экен деп коет. Ошо. Алып барам, жанагы спортто кийимдерим бар, кыздарым да күрөшөт да, жана Мээрим Жуманазаровалардай болуп күрөшүшөт. Ооба. Жакшы ийгиликтери бар. Ийгилик жараса, сиз дагы уят болуп. Аябай кубанам анан. Биз сиздер менен эле жакындан таанышып, Рахмат. жакындан көрүп келейинчи деген. Ишиңерде ийгилик болсун. Бул эстелик болчу нерсе да. Ден соолукта болгула. Баягы биздин ата бабаларда ушундай сөз бар экен, жетим менен жесир кудайдыкы депчи. Анан ушу жетим менен жесирден кабар алалы деп келген силерге чоң рахмат. Ушу балдардын батасы тийсин, эл менен ден соолукта болуп, балдардын жакшылыктарын көргүлө. Чоң рахмат. Биз көп айтып калабыз, бизди кандайсыңар деп эле койгон, бизге канча дем депчи. Анан ушинтип берип, белек бекчеңерди алып алып келип, кабар алып атпа силерге Алла Таала ак батасын берсин. Эми алгачкылар кээде келип калышат да, айтпай эле да, айтпай эле сюрприз болчу. Эшикке киргенде өзүнчө балдары киргизишет да, анан экөөбүз ээлей менен карап, анан эмеле депчи, мынтип туруп атпайбыз, взгляд калып калат да, взгляд менен тааныйбыз да. Бирок чоңоюп эметип, алар да сюрприз кылышат да. Силерге айтпай жакшы болсо эле. Энелери жашынып кирбей туруп. Чоңоюп кетип, анда ийгилик жаратып, жаштар кылганда келип карап эметип каласың. Ойгонот да, мен ушул жерден ушундай жакшы болуп чоңойгом депчи. Анан жанагындай сиздерде ата энеси жок дагы балдар бар да, совсем. Эми аларды изденүүдө да, же бар экенин, же жок экенин, бирок до сих пор ошол значит издеп атат. Бирок ошондойлорду временный өзүбүз алып. Алар бизге тиешелүү болуп калат. Тиешелүү болуп калат. Алар автоматикалык түрдө бизге эметип калат. Анда кирели. Чоң рахмат ушу бизден кабар алып келген ушу мекенчил жаштар чоң рахмат. Өздөрү мигрант болуп алыста жүрсө дагы, ушу мекени жөнүндө ойлонуп. Кыргызстандагы бизге окшогон коомдук фонддорду ойлоп, ошо бизден кабар алып, бүгүнкү күндө биздин балдарга чоң тилек кылышты. Абдан ыраазыбыз. Биз айткыбыз келет силерге: чоң рахмат. Ошо талаа жерде жүрсөңөр дагы, ошо талаа түздө эмгектенип жүрсөңөр дагы, ошо эл жериңерди ойлоп, така ушундай иштерди кылып аткан силердин ишиңерди ийгилик дегим келет. Рахмат дагы бир жолу айткым келет. Ошо бизге окшогондорго көз салып, ушу ишиңерди улантып атканыңарга чоң рахмат. Мындан ары да ишиңерде ийгиликтер болсун. Баягы кыргызда айтат: эл керегине жарай бергиле. Чоң рахмат.